Пенсия боюнча, Дастан Далыбаевич, мына жыл сайын биз 1-октябрдан баштап көбөйтүп атабыз. Быйыл да көбөйттүк жана пенсионерлердин жашоо минимумунан кем эмес кылып атабыз. 7100 болду. Быйыл жашоо минимуму 7069 сом болгон алардыкы. Эмдиги жылы болсо азыр Соцфонд менен чогуу иштеп жатабыз, акча каражаттарын, киреше жагын иштеп атабыз. Эмдиги жылы мындай көрүнүктүүдөй кылып, мындай сезе тургандай кылып көтөргөнгө биз мына аракетибизди жумшап атабыз. Эмдиги жылда көтөрүлөт, пенсия жыл сайын көтөрүлөт. Бирок канчага? Дастан Далабаевич. Азыр даана так цифраны азыр айта албайм, Соцфонд. Адылбек Алиевич, уруксат берсеңиз, быйыл көтөрүүгө 7% сарптаганбыз. Келерки жылы биринчи жарым жылдык менен каражаттын түшүшүн карайбыз, камсыздандыруу төлөмдөрүн, ошонун эсебинен көп эле көтөргөнгө аракет кылабыз.